Менин атым Нуржамал. Мен отдел зооприжд отделинде иштейм. Бул жака иштегениме уже 2 жыл болду. Буга чейин мен мектепте иштечүмүн, интерса боюнча сабак берчүмүн. Бул интерса ийримине негизи катышып иштеп үйрөнгөнүмө 5 жылдан ашты. Ошондон бери билем, үйрөнүп жүрөбүз. Бир картина жасаш үчүн бизге жарым жыл, кээ бирөөсүнө 3-4 ай кетиши мүмкүн, кээде болот бир жылга чейин жасаган учурлар. Бул менин өзүмдүн жеке каалоом, хоббим болсо керек. Өзүмө негизи жагат, ушундай майда бир жумуштарды жасаганды жакшы көрөм. Негизи сүрөттөрдү өзүбүз көңүлүбүзгө жаккандай кылып тандай беребиз. Бир эмени эле карабайбыз, ар кандай болуп калышы мүмкүн. Бирде гүлдү тандасак, бирде, может, жаратылышты тандап калышыбыз мүмкүн. Школдо сабак бергениме уже 3 жылдан ашты, негизи 4 жыл болуп калды окшойт. Балдарды үйрөнгөнү, мага үйрөткөн негизи өзү аябай жагат. Алар аябай кызыгуу менен, ушунчалык кызыгуу менен жасашат. И көп жерлерге уже балдардын работаларын выставка кылып келатабыз. Азыркы учурда ошо 94- школдо сабак берем. Мен бул жерге коюунун себеби болгону коллегаларыма, тааныштарым баары көрүп, өздөрү да үйрөнсүн деген эле максатта койдум. Каалоочулар болсо, может, жасап беребиз деген ниеттебиз. Если алуучулар болсо, сатабыз.